Сиздерге күйөө балдар тараптан аябай эле повезло, э? Конечно, повезло. Ой десе ою, бой десе бою, келбеттүү, буттарына турган, чекчейген, маданияттуу. Кечирип коюңуздар, тамагым кургап кетти. Чынын айтканда, апа, сизге эмес, мына бизге повезло. Ушундай алтын болгон апабыз бар да. Жүрөгү алтын, мүнөзү алтын, колу алтын. Тиши алтын. Азыр болсо Жибек чыгат, баардыгын айтып бересиң, түшүндүңбү? Байке, айтып берем, кечирим. Кечирим сурайсың. Сурайм кечирим. Мен күнөөлүү болгондон кийин кечирим. Кечирип коюңуз, байке. Эмне кечирим сурап атасың? Жок, Бакыт байке, бул деген балким көрбөй калды, кечирим сурап коюш керек да. Жок, сени түртүп кетпедиби, эмне кечирим сурап атасың? Мен балким көрбөй калды, Бакыт байке. Эми эчтеке болбойт, кот сүзүп кетти эмне. Эй, Аман, эгерде сен ушинтсеңчи, эч качан өзүңө тура албайсың. Жок, Бакыт байке, мен тура алам, жөн эле кечирим сурап койдум, эчтекеси жок. Э, түртүп кетпедиби сен? Эмне коркуп атасың? Корккон жокмун, Бакыт. Коркпо дейм. Корккон деле жок. Жөн турчу, мен сени урбайм, жөн. Урбайм деп атам мен сени. Урбайм деп атам, коркпой эле койчу. Урбайм, урбайм. Коркпо. Баарын түшүндү. Жибек жеңе, кечирип коюңузчу. Мен күнөөлүүмүн, күнөөлүү. Жибек. Мен кеттим. Иштесең тиштейсиң. Сизде тиш деле жок да. Макул, ата. Ишиңиз илгери болсун. Илгери илгери көп сүйлөйсүңөр го. Илгери илгери чупалак бала болду. Өзүң тийбедиңби? Кете береличи. Курсак ачып кетти. Сен эмне, мен жеген тасымды үйгө алып жаткызып алып. Короче, мындай кылабыз, жумуш чыкпай калды. Тет жакта бир байкеге барасың. Бир байкеге барып туруп, байке, срочно Кара Балтага кетиш керек болот дейсиң, макулбу? Кара Балтага кетиш керек болчу, биякта үй бүлөм жок, эч ким жок, шаарда жалгыз калдым, бир понтор менен келгем, эч ким жок. Талаада калдым, байке, деп жалость кадап өтөсүң, көзүң чыгарасың. То есть көзүңөн жашты чыгарасың, ыйлайсың, акча сурайсың, экөөбүз сэндвич барып жейбиз. Менби? Анан мен сурамак белем, өткөндө мен сурабадым, давай. Кара Балтага кетиш керек болот деп сөз айт, макулбу? Байке. Азыр, байке. Алло, ошуку. Эмне болдуң? Кара Балтага кетип баратам. Кара Балтага? Байке, сонун байке экен да, по пути ала кетем деп Кара Балтага кетип баратам. Э, сен го, мен сен бияка кел дебедим беле? Акча суроо дебедим беле? Байке, акча берип туруңузчу. Саламатсызбы деп атайын, кандайсың? Чырайсыңар го. Көйнөгүңүз жалтырайт го, жалтырайт. Негизи Экөөң сулуу түгөлөр, э? Айт. Жакшы отурат экенбиз, э, бара берели. Антрактта келип турасыз. Көрүшөбүз, көрүшөбүз. Ай, мистер и миссис Смит. Айттым беле балдарга баары бир деп. Ошо байкабай калышты окшойт, э? Ооба да. Баягы эле көйнөгү. Даткайынбы? Ооба. Айтпадым. Йоо. Үчүнчү тойго кийип келип атасыз көйнөгүн. Эй, менчи ар бир тойго башка көйнөктөр кийип келем, могу не то что даткай. Силерди сагынып кеттим. Ооба, биз деле. Эмне жолук салынып алгансың? Канчадан бери көрө элекмин сени жолук салынган. Бей, адам көзүнчө уят го жолугу жок жүрсөм. Кандайсыз, ата? О, Кудай жалгасын, кызым. Жакшыбыз. Өзүң кандайсың? Рахмат, жакшы. Жакшысыңбы, Аяш? Жакшы, Аяш. Эй, мен сага канча айтам? Аяш эмес, жеңең болот. Э, Сапаров, сен экөөбүз палчанбызбы? Анан сенин аялыңды мен жеңе демек белем. Аяш дейм да, туурабы, Аяш? Туура, Аяш. Эми бар бүтүп сен калдыңбы? Апей, жанагы карган досторуңдун Аяш дегенде караганда булардыкы Аяш деген приятный угулат экен. Өзүмдү жаш сезип. Туурабы, Аяш? Туп туура айтасың, Аяш. Эй, токтоткулачы, эй. Барчы, айда кал. Сүйлөштүрөсүңөрбү? Барчы. Эмне оюнда? О, бул даже кыргызча сөгүнөт экен. Жөн антип үйрөтпө. Эй, ким үйрөттү? Нельзя так. Жыргалбай Аяш да үйрөттү. Дагы Жыргалбай деген досуң барбы? Жыргалбай деген бир эле досум бар, ошол сенсиң. А, мен айтып атасыңбы сен? Жок, ай, үйрөткөн эмес. Муну эмнеде, качан үйрөттүң? Жөн турчу. Сиз телефон сүйлөшүп жатканда вы так громко кричали. Мына. Жок, эми, дос, эмне жаман көрүп карап атасың эми? Тиги залкар досуңан акча сурасам, жок деп атып, анан дейм да. Болсо дейм да. Жөн эми кайра. Эмес деп эле айтам го. Жөн да дейм, кайра кайра айта бересиң да. Э, тур, тияка орла. Жок, натуре коет өзүң ошо. Болду, эми кайра кайра айта бересиңби? Түшүндү кандай адам экенин. Өзү сал ошондойраак го. Бирок залкар действительно. Мойнума алам. Тиги акча эмне болду, досум? Бул жумада айлыкты бербей калды. Мен сага эмки жума бербеймби? Акча эмне болду, Айба? Кайсы акча? Кайсы акча дейсиң да, албадың беле, бербейсиңби? Берем, берем, брат. Э, Айба, акчаны бербейсиңби? Акчага деп үйгө чейин жетип келдиңби? Бир ай болуп кетпеди, бербейсиңби акчаны? Канча эле? 3000 болчу. Акча, акча деп кач. Жок, бир ай болуп кетпеди, Айба. Ошо акча чечип койду экөөбүздүн мамилебизди. Сен айдан күрчүктө болбойсуңбу? Бермекмин да мен сага. Акча эле, акча эле деп. Мен берем дебедиңби сен? Мамилебиз ушу акча чечип атса, мына мен бердим. Башыңыз аябай жалтырап турат турбайбы. Сизди көргөндө жүрөгүм калтырап, артыңыздан жалбырактар чачырап. А эмнеси болсо да, мага кудамдын прическасы жакты да. Я, Майраш, сага да ушундай прическа кылып берейинби? Бир жакка барарда баш жууп, кургач жууп алып, салфетканы алып туруп эле зыйп сүртөсүң, болду. Ай, көзүм көрбөй атат. Ай, эмне болду? Күндөн башында чагылышып атпайбы. Чачыңыз өзү төрөлгөндөн бери элеби же кийин эле ушундай болуп калганбы? Кийин эле ушундай болгон. Мындай прическа кылып кое берип көргөн жоксузбу дейм да. Эки жагына коюппу? Мындай эки жактан кетирип туруп, ортосунан жанагы бириктирип койсоңуз, билинбей калабы дейм да. Анан ичине жетпей калса, мурттан берип койсом, я, куда. Деп эле, Умберто, кандайсың? Блин, так изменилась. Тебя вообще не узнать. Серьезно? Рахмат. Жүдөп калыптырсың. А, ошо неме, турмушка чыгып, беш баланы төрөдүм да. Вау, бешти төрөдүңбү? Алтынчысы ичимде. Это что-то нереально, если честно. Ошо. Умберто, там долго еще? Жан, пойдем, я тебя познакомлю. Ой, жанысы, келбей эле койгула, мен шашылыш элем. Помнишь, я рассказывал, школьная любовь моя Айнура? Это вот она. Правда, изменилась немного. Ладно. Айнура, ладно, мы поехали. Увидимся. Давайте. Аделечка, сага Бакыт Кадырович жагабы? Эми айлыкка жараша жагат, ооба. Неплохо. Аделечка, а сен Бакыт Кадыровичтин аялы болгуң келеби? Апам менен сүйлөшүш керек. Тамашалап атат. Анан үйүнө чейин узатып кой. Ооба, узатып коем, конечно. Сага айткан жокмун. Зарина, алдыгы назик жигитти үйүнө чейин узатып кой. Саламатсызбы, кош келипсиз. Кайсы суроо боюнча? Саламатчылык. Менин атым Джонни. Эмне болду сага, Жаныбек? Эмне болду? Эчтеке. Нормальный шым кийип келбейсиңби банкка? Тизеси кантет? Сага эмне болду? Могу сенин мамаңбы? Акырын деп койчу, пожалуйста. Сен өзүм балам деп, анау акмактардан башкача көрөм да, балам, сен өзүмүн баламсың да. Нан кетейин, балам, бүбүйлөп нан кетейин. Далдар, далдар, балам, баштар айландырып анан кетейин, балам, нанып кетейин, балам. Чача бер, чача, чачасың. Уялбайсыңбы, 30га чыккан адамдан чача сурап, э? Эми 90го чыксаң дагы, мага баласың да. Мага бала. Ондай болсо, сиз бериңиз, сизге керек эмес ошо. Башың иштейби сен, эмне кыласың сен? Анан сиз меникин эмне кыласыз анан? Эми балам деп. Көрбөй калдым просто, байке. Көрбөй калган туруш керек. Жок, байке, жок. Просто алдың наушнигиң жалко да. Наушник эч нерсе болгон жок, байке. Азыр наушнигиңди бир жериңе тыгам да, ошондо бирдеме болот да. Ооба, байке. Нормально нерсе берби дейм, эй. Нормально бул эми. Байке, чоң рахмат сизге, өмүрүмдү сактап калдыңыз. Мейлиңиз. Давай. Как будто мунун өмүрүн сактап калса, өзүмдүн жумушумду сактап калдым мен. Сокулукта турам, салон красоты иштетем. Сокулуктабы? Молодец да, нак өзүңдүн местаңды табыпсың, эй. Мен даже билем сен кандай мастерсиң. Сен мужской мастер болсоң керек, эй. Эркектер ушундай очередь менен сени күтүп отурушса керек, а? А сенчи, Катя, домохозяйкасың да, э? Ооба, мен домохозяйкамын, мен балдарды карап дегендей. Келгин да бир күнү салонго. И? Бир аз жүдөп калыптырсың. Эме, тамактан албайсыңарбы? Кел, эй, жегиле, муздап калды. Ато те төштөн, ай, төштөн дегендечи, көчтөн алгыла, кел. Тиги акчам эмне болду, досум? Бул жумада айлыкты бербей калды. Мен сага эмки жума бербеймби? Акчам эмне болду, айбы? Кайсы акча? Кайсы акча дейсиң да, албадың беле, бербейсиңби? Берем, берем, брат. Э, айба, акчаны бербейсиңби? Акчага да бүйгө чейин жетип келдиңби? Бир ай болуп кетпеди, бербейсиңби акчаны? Канча эле? 3000 болчу. Акча, акча деп кач. Жок, бир ай болуп кетпеди, айба. Ошо акча чечип койду экөөбүздүн мамилебизди. Жаңадан күрчүктө болбойсуңбу? Бермекмин да мен сага. Акча эле, акча эле деп. Мен берем дебедимби сен? Мамилебиз ушу акча чечип атсам, мына мен бердим. Сезбеди сагынган сенин жаның, саргартып кан жүрөктү ажарладың. Күтүүдөн күйүп бүттү күлгүн жаным. Жытпадың сен жыттанган, жытпадың сен жыттанган сүйүү балым. Кайнене менен жашаган кандай экен? Эртең менен турсаң, тамагың жасалган, кийимиң үтүктөлгөн, үйүң жыйналган болуш керек экен. Ай, келин, бас, чай кой. Жата бергиле. Түшкө чейин. Үй бүлөңөр бекем болсун деп, чет өлкөгө жолдомо. Апа, биз Даниэль экөөбүз Дубайда кыялданып жүргөнбүз да. Э, биз деле Даниэль экөөбүз Турцияны кыялданып жүргөнбүз, э, балам? Ооба, апа. Кайненең да барат экенби? Ооба. Кайненеңе убактылуу күйөө табабыз. Бирок шарттары мындай: эгер кинотеатрга барабыз деп калса, 1000 сом кошосуңар, попкорн жейин деп калса, дагы 1000 сом. Анан жолугушууларда без поцелуев. Кайненеңди өзүнө сүйдүрүп алса, силерге убактысы да жок болот. Бул менин кесиптешим, физика сабагынан берет. Мына үйүрдүн айгыры мен болом. Сен эмне, физикаңа ишенип атасыңбы? Э, жигиттер, апам артынан бирөө чуркап жүрөт окшойт. О, кутман таң! Эй, апа. Ой. Каяка жүрөсүң? 12ден өттү. Экөөнүн артынан биз аңдыйбыз. Экөө караңгы жерге киргенде заң, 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 заң. Болгон ударың ушул элеби? Кайненем да өзгөрүп калды. Алтыным, кызым, кара жаным деп эркелетип атат. Анда биздин план ишке ашкан турбайбы, э? Мен султандын каалоомду аткара алабы? Бул эмне, эжеке? Копилкабы? Кара, Кеша Мырзаханна, красавчик Кеша, ачылып чачылып Кеша, чаңдыра Кеша, секирип секирип Кеша, сальто Кеша, жанагындай сальто, кол чабуулар кайда? Кеша, Кеша, красавчик Кеша, дагы бир жолу Кеша, пожалуйста, Кеша, чап, чап, колду чап, красавчик Кеша, Кеша, ага. Сен бүгүндөн баштап мени ата дейсиң, макулбу? Мен вообще-то сержант Калилов уже бала болгон. Э, балкон, сага эмне жок? Ну, у вас у всех есть, а у него вот нет. Вот я и выбрал. Э, сен эң жирныйын тандап алып атпайсыңбы? Ну, вообще-то у вас самый жирный вариант. Эй, көтүңүз чай. Черный кассасы надоел, блин. Эркекче айтайын, тойгоздум мени дачы. Ошону кимдин катын уюштуруп аткан болсо, мойнун жуламайт. Черный кассаны мына мен уюштурам. Группада админ мен. Сен жаңы келдиң да. Ооба. Сени группага кошуп коем. Эми жумасына 3000 сомдон алып келесиң. Андан тышкары жеген ичкенге дагы алып келесиң. Акчаны каяктан алам, эже? Күйөөңөн аласың да. Күйөөңө айтасың, ушинтип акча бер, чогулуп калганда кайра алабыз дейсиң дагы, сен өчүтүн келгенде шап алып туруп кийим кылып аласың.